Саламатсыздарбы, Кактус KG баракчасынын катталуучулары. Менин атым Наргиза Кожобекова. Биздин бүгүнкү темабыз 12 жылдык окутуу системасы, анын артыкчылыктары жана кемчиликтери. Биздин бүгүнкү коногубуз Отунбаева демилгесинин эл аралык коомдук фондунун аткаруучу директору Доктургүл Кендирбаева. Доктор деген сөздөн коюлган да. Врачты сыйлоо, урматтоо. Доктор, сиздин атыңыз доктор болушуңузду аябай каалашкан окшойт. Жок, менин учурумда жаңыдан ошол акушердин кызматтары жаңы айылдарга келип, анан энем төрөтүп оору ошол эркек орус доктор төрөткөн экен. Ошон үчүн менин атымды доктор Гүл деп койгон, мындай сый урмат менен. Ага ыраазычылык катары дагы болгон турбайбы? Ооба, аябай. Бул кыргыздарда бир уникалдуу эл да, мындай артыкчылыкты бир баалаганда бир өзгөчөлүк менен ушундай койгон. Анан кийин айтышат, сен мугалимиңе окшобой, бизге окшобой эле, так ошо сен киндик атаңа окшоп калдың депчи. Жакшы. Биздин бүгүнкү темабызга кайтсак, 12 жыл окутуу системасын кабыл алууга бул эмне түрткү болду? Эмне себептен Билим берүү министрлиги мындай чечимди көтөрүп жатат, мындай демилгени? Негизинен Билим берүү министрлиги бул иш буга чейин эле мындай демилгенип келген, бирок анын баарын мындай ар кандай факторлор менен артка жылдыруу, четке кагуу, токтотуу иштери болуп келген. Эми каалайбызбы, каалабайбызбы, биз Бириккен Улуттар Уюмунун мүчөсүбүз. Ошонун ичиндеги 200ге жакын өлкөнүн ичиндебиз. 136 өлкөдө 12 жылдык билим берүү системасы бар. Биздеги даярдык барбы? Бар. 2012 жылдан баштап ушуган өтүүгө иштер жүрүп келе жатат. Башкача айтканда, адеп 100 сааттык, анан 240 сааттык, анан учурда 1 жылдык мектепке чейинки даярдоону Кыргызстандын бүтүндөй булуң бурчтарында биз өткөрдүк. Жосу 480 саат. Анан экономдолгон акча да табылды мугалимдердин акысы үчүн. Каяктан табылды? Ошол 12 жылдары Кыргызстанда ашыкча сааттар, ашыкча сабактар көп деп 1200-дүн ичинен 460 саат кыскартылып, ошондон экономдолгон акча мугалимдердин мектепке чейинки даярдыкты уюштурууга жумшалган. Ал эми аларды көпчүлүк айтат, бүгүнкү күндө эч кандай мугалим даярдалган эмес, анан предметтик колдоолор жок деп, оюн аркылуу өтүш керек деп жана өткөндө психологдордун сөзүн уктум. Сөзсүз түрдө ошол мугалимдердин баары жаңы окутуу ыкмалары боюнча өткөн, даярдыктан өткөн, 50 наамдан турган методикалык, дидактикалык жабдуулары берилген, оюн түрүндө, бүтүндөй оюн түрүндө таанып билүүнү даярдоо боюнча. Анан 12 жылга өтүүнүн дагы бир өзөктүү маселеси, бүткүл дүйнөлүк нейрофизиологдор азыр илимге өтө чоң ачылыш киргизип атат. Техас университетинин профессору, Нобель сыйлыгынын лауреаты Джеймс Хикман мындай айткан, балага эрте салган $1 өз учурунда $10 чейин кайтат деп. Эң чоң инвестиция бул баланын эрте өнүгүүсүнө салыш керек деп. Экинчиден, бүткүл дүйнөдө азыр жакырчылыктан чыгуунун жолдорун издеп атат, кантип деп. Анан ошол эң күчтүү, туруктуу киреше берүүчү мезгил эрте жаштагы балдардын өнүгүүсү деп табылды. Адамдын мээси 3 жашка чейин, ашканда 6 жашка чейин калыптанып бүтөт. Мына ошол адамдын кабыл алуудагы эң активдүү мезгили биз көчөдө калып калып атат да. Кийин 100гө чыкса деле 99-90дун ичине чыгып, эгерде адам Альцгеймер менен акыл эстен ажыроо, айнып калуу менен ооруса, бала кездеги эч качан унутулбайт экен да. Демек, биз ушул балдардын продуктивдүү мезгилин пайдаланып калуу бул үчүн Кыргызстанда чоң иштер жасалды. Дагы бир фактор, Кыргызстанды айтып атат, тезге реформа Сингапур, анан тетиги Финляндиядай, анан Эстониядагыдай жасай болуш керек. Албетте жасашыбыз керек, умтулушубуз керек. Бирок айрым факторду эске алышыбыз керек да. Бизде жиктелүүлөр өтө терең жиктелүүлөр бар. Бул бай менен кедей деген кадимкидей, мисалы үчүн 32%-деги балдар өнөкөт жакырчылыкта жашайт бүгүнкү күндө.
Бүгүнкү күндө айыл шаардын ортосунда өтө айырмачылык чоң. Керек болсо айрым учурда каршылыктар да бар. Силер билесиңер, айылдык мырктар, мамбеттер ана балконский деп да бөлүнүп турушат. Кыргызстанда керек болсо диндик чектелүүлөр бар. Мен атеистмин, мен азыр жаңы диндик агымдар деп. Мына ошол кырдаалдын баарын эске алуу менен дүйнөлүк эмгек рыногунун жана ата мекендик эмгек рыноктарынын талаптарын эске алуу менен балдардын өнүгүшүнө бирдей ошол дүйнөлүк билим берүү аймагына кирүүгө теңдештирүү мүмкүнчүлүк бул жакшы деп эсептешибиз керек. Карап көрүңүз, бизде төрөлүү динамикабыз жакшы. Жылына 100 миңге жакын бала төрөлөт. 100 миңге жакын бала мектепке чейинки даярдыктан өтөт. Ал эми мектепти бүткөндө 50-60 миң бала мектептен чыгат экен 11-класстын. Каяка барат? 9-класстан жана кесиптик тандоого кетип атпайбы? Мүмкүнчүлүк бар да, туурабы? Ал эми мектепке даярдыктан өткөн бала тамган баарын таанып чыгып келип атат программасын карасаңыз. Математикалык элементардык сан эсептерди, социализация, баарлашуу, жакшы жаман, бул менин досум, бул мындай жүрүш керек, коомду өзүнө өзү алып жүрүү эрежелерин баарын билип атат. Анан эми ошол алип тамга тааныган баланы 1-класска алып келип кайрадан алип окутабыз биз аны. Элестетсеңиз, анан 1-классты бүтүп атканда алип майрамдатып атабыз. Бирок ага чейин баарын окуду да 1 жыл бою. Демек ошентип бул 1-класстан баштап жылышып келе жатып туруп, анан жогорку орто мектепти бүтө турган 2 класс, 10-11 кесиптик багыт берүү боюнча иштеш керек. Эмне үчүн? Бүткүл дүйнөгүндөгү эмгек рыногуна болгон талаптар түп тамырынан өзгөрдү бүгүнкү күндө. Бардыгы жогорку окуу жайга тапшыра албайт. Түшүнөсүзбү? Ар кандай шарттар менен, кээ бирөө каалабайт, кээ бирөөнүн акчасы жок, кээ бирөө кийинчерээк барышы мүмкүн. Ошондо каалагандарга кесиптик техникалык окуу жайлар бекер, керек болсо 500 сомдон төлөп жумушчу адистерин берип атат. Мына Германияда бул укмуштуудай өнүккөн. Жок, мен өжөрлөнүп билимге барам, же болбосо жогорку билим аркылуу менен бир таң калтырган карьераларды жана ачылыштарды жасайм дегендерге сөзсүз түрдө кесибин тандап, багыт алып, андан ары кеткенге мүмкүнчүлүк бар. Бүгүнкү күндө чоң кооптон ата-энелердики болуп атат да. 19-га бүткөндө чыгат экен, анан ошо жерден эле анан үй бүлө болуп калса, эмне болот, мугалимдер эмне болот депчи. Башталгыч класста мугалимдер даяр. Биз азыр күчтүү иштешибиз керек бүтүрүүчү класстардын кесиптик багыт берүү компоненттери. Бул деле болгон биздин тарыхыбызда, мисалы үчүн, Союз учурундагы мектептерде машиноведение деген сабак болчу, трактороведение деген сабак болчу, толтура, ал эми шаарларда болсо окуу өндүрүштүк комплекстер, окуу жайлар жана тигүү фабрикалардан ошо жерде мастерлер сыяктуу кадимкидей ошондой кулинария болобу, тамак аш жасоо болобу, кийим тигүү болобу, чач тараш болобу, ошондой кесиптердин өзөгү берилчү. Мына ошо бул жаңылык деле эмес, кайтып келүү керек деген кесиптик багыт берүү болуп атат. Анан кайрадан методикалык колдоо жок деп атат. Бүткүл дүйнөлүк банктын ошол акыркы жылдагы колдоолорунун натыйжасында 50 наамдагы методикалык өнүктүрүүчүлүк дидактикалык материалдар менен берилген. Мугалимдер атайын даярдыктан өткөн жана өтүп келе жатат. Биздеги негизги проблема бул жогорку бүтүрүүчү класстардын адистерин даярдашыбыз керек. Кесипке багыт бере турганда, анткени бүгүнкү күндө кесипке багыт берүү жогорку класстарда мындай эпизоддук гана, мындай туруктуу эмес, эпизоддук гана, анан теоретикалык гана багытта жүрүп атат. Мындай далилдүү билим эмес, ооз-эки билим менен бияка тапшырса болот, бияка тапшырса болот деп тарбия сааттарында өтүп коюп, теория жүзүндө, практика теория жүзүндө, ооз-эки жүзүндө болуп атат. Мына ошол жерде практикалык базаны абдан күчтөндүрүү керек. Абдан күчтөндүрүү керек. Буга деле Кыргызстандын тажрыйбасы бар. Мисалы үчүн, Кыргыз түрк сапат мектептеринде мындай деген бар да, 7-класстан баштап бүтүндөй так илимдердин баарын англисче окутат. Анан кийин бүтүп атканда аттестатына кошумча сертификат берилет. Болжол менен, мисалы да, мен азыр так билем, 2000 саат англис тилинен кошумча англис тилинен сабак өттү деп айтат. 2000 саатты бүткөндөн кийин бул бала же котормочу боло алат,
эч кандай диплому жок, же кандайдыр бир өзүнүн ошол ишке алууда сөзсүз түрдө ушул сертификаты колдоого келиш керек. Же болбосо робототехника боюнча кошумча 1000 сааттык кружоктон өттү. Математиканын прикладдык математика же болбосо турмушта пайдалана турган математика боюнча мынча өттү. Электрик теоретикалык физика эмес, жөн эле Омдун закону, Ньютондун закону, Омдун чын жырчасы деп өтүп койбой, кадимкидей мисалы үчүн практикалык физиканы окуп, электр энергиясын башкарууну үйрөнсө, ага сертификатта берип чыкса болот ошол жерден. Эмне үчүн? Жогорку окуу жай баарына мүмкүн эмес. Акчасы дагы жете албайт, каалоосу да жок да. Анан бизде бүгүн үйрөтө албайт деген сөзгө мен деле кошуло албайм. Керек болсо далилдүү билимге басым коюш керек. Доказательное образование деп коет. Мен бир мисал айтайын. Мына акыркы жылдары пандемияда айылда жүрүп, үйдүн ремонтуна мисалы үчүн ПТУнун студенттерин чакырдым да, акчасын төлөп берели деп, ал учурда Рита Карасартова ошол башчысы эле автономный системанын. Анага айтсам, караколдон сүйлөш деди. Караколго айтсам, биз ала албайбыз дейт. Эми очогон акча, туурабы? Сантехник керек эле, мага утепление системасын жасаш керек эле, жылуулатты. Анан мындай цемент төшөө, кафель төшөө, кирпич жок, биз антип иштей албайбыз дейт. Көчөдөн алдык, тааныштар аркылуу таптык. Тажикстандан келген кыргыз жигиттер экен. Алар миграцияда да иштеп жүрүптүр, электричествону да жасап атат, сантехниканы да жасап атат. Диплом эмес, аттестаты жок, сертификаты да жок. Мына далилдүү билим ошол болуп атпайбы, практикага таянган далилдүү билим. Демек, мына ошондой мүмкүнчүлүктөрдү түзүш керек. Ошондо биздин лицейлер жөн гана теориясын окутуп коюп, көпчүлүк учурда ошондой болот. Бүгүн ошон үчүн проекттик сабак дегендерди киргизип, проекттик сабак дегенде кадимкидей сабактын максаты, күтүлгөн натыйжасы, убактысы, анан ошонун ичинде балага багытталган сабак деп коет, целеполагание с позиции ребенка. Мугалим өзүнүн билгенин гана мындай мактанып сүйлөшө эмес, билгенин, баланын позициясында, баланын билим алуу керектөөсүнүн негизинде кайрадан өзүнүн сабак берүү траекториясын түзүп чыгыш керек. Бала ар кандай болот да, ошон үчүн айтып, интерактивдүү аралашма сабак деп айтат. Көбүрөөк ошо прикладдык баланын билгичтигин эмес, бүгүнкү күндө билим берүү саясатында көндүмдөрүн калыптандырууга өзгөчө басым коюш керек. Болбосо мугалимдерибизде деле зарплата көтөрүп келе берсек, билим берүүдө стагнация, токтоо, жылыш, айлык эле көтөрө берет. Бирок билим берүүнүн башка чөйрөлөрүн өнүктүрбөсөк, жанагы практикалык, химияга реактивдер керек, физикага лабораториялар керек, туура, эмгек сабагында эмне деген, анан алардын мугалимдердин жаңы технологияларды башкаруудагы эмне деген көндүмдөрү керек. Эмгек рыногу таптакыр башка талаптарды койду. Биз ошого ылайыкташыбыз керек. Ошон үчүн бүгүн керек. Ошондой мугалимдерди биздин мамлекет даярдай алабы? Окуучулардын жөндөмүнө, окуучулардын муктаждыгына, артыкчылыктарына, кемчиликтерине, кандай десем, ошолорду сууруп чыга ала турган мугалимдерди. Бүгүнкү күндө биз эң мыкты мугалимдерди 90-жылдары жоготтук да. Мен жана айтып өттүм. Айлап арак менен айлык алчубуз, айлап көгөргөн ун менен, Алена деген печка менен алып калдык. Мугалимдерге болгон мамлекет тарабынан социалдык гарантиянын баары жокко чыкты. Бирок мына азыр кайра калууна келтирип атат да, акырындан калууна келтирип, мугалимдер үчүн мамлекеттик ипотекадан үй беребиз деген бюджет иштегендерге акыркы жолу айлыгын көтөрүлдү, эң акыркы айлык 20 000 болду деди. Мен ойлойм, бул жерде сөзсүз түрдө мыкты мугалимдердин билим берүү системага келишин бүткүл дүйнөдө ошого аракет кылат. Мектептен баштап мугалим кесиптиктин кереметтин акчасынын окумуштуулугун мейли Кореяда, мейли Сингапурда эң мыкты билим алгандарды мектепке тартууга аракет кылган саясат жүрүш керек. Мына ошол сиз олутту суроо бердиңиз. Болбосо, мисалы үчүн биз бүтүрүүчү класска келгенде кыйналып калабыз. Эмне үчүн? Керек болсо, орус тилиндеги тагилимдер боюнча адистиктерди даярдоо боюнча Ошто дагы, Ысык көлдө дагы, керек болсо Арабаевадагы чок орус тилинде.
керек болсо жана дуальный образование деп коет, химияны англис тилинде берген мугалимдер болуш керек. Себеби дүйнөлүк тепкичке өтө аз баскычка туура, анда демек ошондой шарт түзүшүбүз керек. Керек болсо физиктерге биз Армениянын тажрыйбасын абдан мындай талдап көрүп жеринде көргөндө, мисалы үчүн мектептен тышкаркы предметтик өнүктүрүү сабактарына бүтүндөй практиктерди тартышат экен. Себеби бир кезде электрозаводдо иштеген инженер ал иштей албай калды, пенсияга чыкты же завод жоюлду. Бирок ошону мектепке алып келип 3 айлык жана педагогикалык ыкмаларды бала менен иштөөнү үйрөтөт экен да, андан ары жана робототехника боюнча иштеп атат. Архитектуралык негиздер боюнча көчөлө президент креативдик индустрия дедиби, дал ошондой энергоэффективдүү технологиялар боюнча бизде өтө көп мындай алтын колдуулар бар да. Ошол мектептик предметти берүүдө бир чектөө бар, бирок предметтен тышкаркы сабактарды абдан күчөтүү менен мына ушундай адамдарды тартса болот. Сиз азыр 12 жылдык окутуу системасынын артыкчылыктарын кошуп атай кеттиңиз окшойт. Ошонун кандай кемчиликтери болушу мүмкүн эгер бизде кабыл алына турган болсо? Кемчиликтери биринчи учурда мындай кандай реформа болбосун бир 3 чынжырча болот да, раттуу кетиш керек да. Бул саясат жаралды, экинчи институттар, мектеп болобу, повышение квалификация болобу, мугалимдердин кесиптик курсун жогорулат, үчүнчү коомчулук. Эгер үчөө бирдей кабыл албаса, бул реформа мындай аябай кыйналат да. Демек, абдан башкаруу менеджмент системасын өтө күчтөндүрүш керек. Просто эле баягы директор болуп отурбастан ошол жигердүү, чыгармачыл келечекти көрө билген, мектептин 12-жылга өстүрө турган стратегиялык пландарын так билген. Мыкты. Экинчиден бүт система, жогорку окуу жай болобу, мугалимдерди даярдоо болобу, ушул реформаны мындай составын жогорулатып кеткенге багытташ керек. Үчүнчүдөн тышкы иш берүүчүлөр сөзсүз катышыш керек бул жерде. Мисалы үчүн Кумтөр сыяктуу, Таласта жери бар, Алабукада Казакмыс бар, Чоңалайда Кайди, Жетимтоо, эмне деген гендер, суу энергетика, архитектуралар бүт баары биригип келтирип, Минэкономика канча жумуш орну керек. 5 жылдан кийин, 10 жылдан кийин, 20 жылдан кийин деген мондай прогноз бериш керек. Биз аны көрө элекпиз да. Мына анын үстүнө билим берүү Кыргызстан өнүктүрүүнүн туруктуу саясатында толугу менен ошол жазылган, ошонун индикаторун айтыш керек дагы. Мугалимдерди даярдоого өтө олуттуу маселе болуш керек. Көпчүлүгүбүз биз чындыгында теоретикалык билимге, анан бирок мугалимдерге дагы мен коллективиме кайрылып кетет элем, жамаатыма. Биз дагы мугалимдер негизинен 3 категорияга бөлүнөт. Репродуктивдүү, продуктивдүү, креативдүү деп. Репродуктивдүү бул кайталап эле 10 жылда өткөн сабакты өтө берген мезгил бүттү азыр. Анан экинчиси бул мындай натыйжалуу деп коет, продуктивдүү. Продуктивдүү издөнүү мезгил, бирок азыркы күндө бардыгы талап кылып атат креативдүү, өтө чыгармачыл. Жок деп эле отура бербей, бүгүнкү күндө мисалы үчүн көпчүлүгү доомат айтып атат мугалимдер. Китептерибиз жок болсо кантип окутабыз? Китеп жок эчтеке деп. Бир китепке багыт алган мугалим өтө оор мугалим болуп калат. Себеби азыр ачык дүйнө, туура? Ошол Google'дан бассаңыз, эмне деген маалыматты өтөм десеңиз, физиканын кандайдыр бир темасын, химиянын кайсы тилдин болбосун кошумча жардамчыңар толтурада, музейлик сабак болобу, азыр проекттик сабактарды укмуштуктай көбөйтүш керек. Дагы бир коркунуч бар, бул эл аталардын коомчулуктун ишенбөөчүлүгү. Анткени бүтүндөй жүрүп жаткан жеке гана билим берүү реформасы эмес, жалпы эле мамлекеттик кызматка болгон элдин ишениминин өтө төмөн. Ишенбей калганда көпчүлүгү. Демек ошолорду ишендирүүдө керек болсо, алар ошол реформанын негизги колдоочуларына айлантууда өтө көп түшүндүрүү иштерин жүргүзүш керек. Бирок ата-энелерде да чоң олуттуу кемчилик бар. Кайсы? Алар мектепке балдарын камера хранения сыяктуу эле берип, ошол жерден бир шумдук продукцияны алып чыгыш керек деп ойлошот. Андай болбойт. Кошо бирге өнүгүү деген процессти катыш керек. Көпчүлүк менин коллегаларым же ата-энелерим айтат, сабак жаман, сабак өтпөйт, анан билим сапаты начар. Анан мен сурайм, канча жолу ошол сабакка катыштыңыз? Жок. Катышыш керек, көрүш керек, колдош керек.
биринчи класска бара жаткан балдарды биз мектепке даярдоону сентябрда гана кам көрө баштайбыз. Бул портфели, кийими болду. Ал эми баланын психологиялык жардам берүүчү жок да. Бул чөйрө өзгөртүп атат, баланын коопсуздугу. Мисалы үчүн биринчи класска келген балдар келген көп учурда шенеспи сурангандан тартынып, чоочуркап, жатыркап, мындай шымына акырын сийип коюп анан отурат. Туалет кайда экенин билбейт. Ата-эне келип экскурсия кылып, 2 ай мурун, 1 ай мурун бул туалет экен, бул класс экен, бул мугалим, бул библиотека, бул спорт зал, бул тамак ичкен жай деп ылайыкташтырып, алардын психологиялык кабыл алуусунун үстүнөн иштеш керек. Сөзсүз түрдө баланын өзгөчөлүгүн атак айтыш керек. Тамакка болгон өзгөчөлүк, кыялында болгон, ден соолугунда болгон өзгөчөлүгү. Мугалим гана окутуп койбойт деби, 5 академиялык же болбосо 6 астрономиялык саат, мектепте болсо 19 саат ата-эненин колунда болот да. Дал ошол жерде улантыш керек. Эмне үчүн 12 жылдык билим берүүгө өтүп атканда бир өзөктүү экономикалык фактор бар. Азыр карасаңыз, дүйнөлүк экономикалык форумдун натыйжасы боюнча 57 кесип жоюлат Кыргызстан. Дүйнөдө жоюлат. Дүйнөдө 400 миллиондон 800 миллионго жакын киши жумушсуз калат. Жумушсуз калат, бул факт. Анын ордун толугу менен роботтор, акыл интеллектилери замин өзгөртөт, ээлеп калат да. Демек, тынымсыз окуу, тынымсыз бар болгону ошол технологияларды башкарууда дайым даярдык. Башкача айтканда бала аттестатты алып, коомго жараксыз же болбосо дипломду алып сразу жумушсуз болуп калбаш керек. Тынымсыз керек болсо окуу эч качан кеч калбай калды, кеч болбойт. Ошон үчүн бул олуттуу нерсе, анан жарабайт деп өзгөргөн өтө оор. Такыр мисалы үчүн сизди күндө көнгөн саат 8-де жумуш ишиңиз башталса, 6-да башта десе, кандай стресс, өзгөргүсү келбейт көпчүлүгү, бул ишенгиси келбейт. Бирок бул ишенбесеңиздер, өз алдынчадан маалымат издеш керек. Албетте мен мугалимдерге дагы абдан кайрылам. Эмне үчүн? Көпчүлүк учурда коомчулуктагы туура маселени коюп атат. 1-класстан 11-класска чейин математиканы окутуп атабыз. 11-класска чейин жакшы жаңы китеп берип атабыз. Азбы көппү зарплат берилип атат. Бирок математика билбеген балдар чыгып атат да. Кыргыз тили 1-класстан 11-класска чейин. Кыргыз тил мугалимине айлык кетип атат, китеп кетип атат, социалдык төлөмдөр кетип атат. Мугалим ишин таштап кеткен жок да, бирок үчүн кыргыз тили билбеген балдар чыгып атабыз. Орус тили деле, англис тилинде деле. Бул жерде өтө чоң мугалимдерде дагы жоопкерчилик бар. 3 мындай жанагындай чынжыр чогуу жүрбөсө, идеалдуу реформадан ишке ашпайт. Бул туруктуу саясат. Туруктуу саясат дегенде мыйзаматтылары туура, бирок кадр дагы. Бир министр баштайды, экинчи министр токтотот бизде. Кандай гана реформа болбосун, бул туруктуулукту жана ыраттуулукту сүйөт. Экинчи министрдикин кийинки келгени жокко чыгарат да, кайра баштайт. Биз ошентип эле келатабыз. Бир эле орунда. Бир эле орунда ошол эле реформа, мына бүгүнкү кыйкырып аткан реформалар карасаңыз 10 жыл, 20 жыл мурун сунушталган. Көп, мисалы үчүн, парламент тарабынан токтотулган учурлар болгон. Мисалы үчүн оптимизация, чыгымдарды административдик реформаларды жүргүзүп, чыгымдарды өнүгүүгө жумшайлы дегенбиз. Билим берүү округдарын түзөлүү деп. Мисалы үчүн Ак Суу, Түп, Каракол бир бурчта, Караколдо 11 мектеп, Ак Сууда 30, Түптө 36 мектеп, Кара Сууда 140 мектеп. Демек, ошондой эле административдик расход кетип атат, бириктирип туруп бир эле округ түзөлү десек, ошондой эле депутаттар кыйкырып чыкты. Анткени депутат бир райондон чыгат. Туура? Менчиктеп алат, токтотту. Биз мектептерди карликовый же болбосо толук эмес мектептерди чоң мектептердин филиалдарына айландыралы десек дагы бакырып чыкты, мектебиңер көппү деп. Карлик мектептерде сабак жакшы болбойт. Айласыз жерде, мисалы үчүн, өтө кармоого муктажбыз, бирок эгерде жакын 5 километрдин тегерегинде болсо, мектеп автобусун уштуруп, чоң мектепте толук кандуу мугалимдер иштейт. А тиги жерге предметтиктер барбай коет. Мына ошондой десе дагы мындай каршы пикирлер бар. Коомчулук чогуу кетиш керек бул жерде. Сиз жаңы эле сөзүңүздү сүйлөп атканда,
даараткана жөнүндө кеп кыла кеттиңиз. Эгер бул аябай кандай чоң көйгөй Кыргызстанда, өзгөчө мектептерде бир нече жыл мурун кырсыктаган учурлар дагы болгон. Анан эгер мурда 7 жашынан барып жүргөн бала, эми 1 жыл болсо да 7 жаштагы бала өз алдынча жүрүп кыймылдап сыртта туалетке чыгып келгенге жарап калат. Анан эми ошол балдар 6 жашында, 5,5 жашында бара турган балдар болуп калат да. Анан бул жагы кандай? Муну мамлекет кантип чечиш керек? Мектептер кантип даярдык көрүш керек? Бул дагы да кырсыктардын көбөйүшүнө, инфекциялардын көбөйүшүнө, инфекциялык оорулардын чыгышына себепкер болбойбу? Бул мектептердеги дааратканалар олуттуу маселе. Бардык суу жеткен жердеги мектептерде биз сунуштаганбыз ошо суу канализациясы менен ички туалеттер болсун деп. Бирок ошол эле учурда ички туалеттерди күтүүдө балдардын маданияты, бала эмес чоңдун маданияты. Азыр сиз барыңызчы могу Бишкекте эле бир жакшынакай жайларга, бизде элде туалетке отуруу маданияты жок. Ишенесизби? Бул эми уят сөз, бирок бул өтө олуттуу сөз, Өзүм көп жолу тартыш болгом. Мындай чоң киши, бул үйдөгү тарбия. Мен ошон үчүн айтып атам, жана менин китебим мектепке даярдык деген китепте ошонун баардыгы айтылат. Эртерээк туалет кай жерде жайгашкан көрсөтүш керек, тамак ичкен жер кай жерде жайгашкан. Эреже кирген азыр. Сөзсүз түрдө колун жууйт, самын жок дегенден тышта жана темир умувальниктерди койгон. Бул жерде таптакыр суу жок, жакыр жерлерде олуттуу кооптуу маселелер бар. Анын баарын инвентаризация кылып, туалеттердин баарын биринчи иретте сону шарт түзүү керек. Пандемияда жакшы көзсүз ташты, кол жууганга үйрөттү да негизинен. Анан бул жерде түшүндүрүү мектепке чейинки жана 6 жаштан келген 1 жылдык курстарда мунун баары көрсөтүлөт, окулат, бар. Айластан бирок энете ага ишенбей өзү дагы эртерээк барып жетелеп көрсөтүп, психологиялык коштоо сөз жүргүш керек. Эми баланы кой, бадага малды кошкондо кайтарат го, качып кетпесин үйүнө деп, сабап салбасын деп. Ансарындай бала деген бала артыкчылыктуу эң биринчи ата-эне кызыктар болуш керек. Баланын мээси укмуш өнүгөт. Укмуш өнүгүүгө муктаж мезгил ошол эртең мезгили. 5ке чейин, 6га чейин лингвистикалык кудурети шумдук. Бир мезгилде 3 тилди үйрөнө алат. Албетте чарчайт бала дейт. Оюн аркылуу окутат. Түрдүү бар. Түрдүү. Мисалы үчүн боло эле 3 бурчтукту издечи деп коет. Аны чийдирип отурбайт. Бир эле ошо тамга менен баланын жердин баарын издей баштайт. Мына 3 бурчтук бул экен, сиздин буяктан издейт, бул 3 бурчтук деп бир досу менен барып издейт. Бардык жерден ушул мугалимдин милдети мурдагыдай жарык чачуу эмес. Өзүндө болгон билимди эле реклама сыяктуу айтып койгон жарабайт. Ал маалымат издегенге, билим алууга багыт бериш керек. Ал оюн түрүндө, эң жөнөкөй, мисалы үчүн эң жөнөкөй оюндар түрүндө. Биз муну абдан көп талкууладык. Ошол жасалып аткан дидактикалык материалдар жасалып атканда, мисалы үчүн илгери бир 23 метр үй коюптур, 23 метр үй салынмак экен, этаж. Анын азыр 9 метр салынды, 9 метрди салганда да канча жыл керек дегенде. Анан биз айттык, айланайын. 90% айылдын балдар өмүрү этажды көргөн эмес. Мындай далилдүү, салыштырмалуу, визуальный деп коет да, тез эсептеген. Балким ал бала алманы койсок, анан балким ушундай бир практикалык тапшырмаларды койсок тез кабыл алат го өзүнүн чөйрөсүндө деп. Же болбосо экологиялык тапшырмалар. Арыстанбабда баланча жаңгак бар эле, баланча жылдан бери баланчага кыскарды. Кийинки жылы канча кыскартыш керек, анан эмне кылабыз деген проблемалуу сабактарды сунуштаганды ошол биз күчтүү мугалимдерге муктажбыз. Бирок бул боюнча да окутуп атат. Эми азыркы кабинет министрликтин башчысы кыздар мугалимдерге үйгө чыгам деп тамшангандай кылам дебеди, зарплаттарын жогортобуз деп. Анда көрө жатабыз. Апрель билинет ким канчалат. Дагы бир суроом, бизде айыл жергесинде мынчалык курч эмес бул маселе, бирок шаарда мектептер тартыш жана балдар өтө көп болгондуктан 700 балага эсептелген мектепте 2000ден ашык бала окуйт. 24-мектепте
850 бала окуй турган болсо 3400дөн ашык бала окуйт. Ушундай көрүнүш эми бул кадыресе болуп калды. Балдар 3 сменде окушат экен. Анан ушул мектептерге үстүнө дагы 100 000 бала кошула турган болуп атат. Бул жагы кандайча чечилет? Бул жагы эске алындыбы? Бул эми бул миграциялык көрсөткүч, ички миграция. Экинчиден, күчтүү мектептерге окуп калсам эле, жана комфорттуу машинага түшөм дейт го, жок, мен азыр тандап калыптыр да. Матиске түшпөй, такси келсе дагы мага мындай комфорттуу таза. Бул эне атасын. Бирок бир нерсени эске алыш керек да. Программа баарына бирдей. Окуу китеби спецшколго өзүнчө чыкпайт. Бардыгы бирдей чыгат, программа бирдей чыгат, мугалим бирдей окутат да. Бирок баягы биз калып калганда ушул мектеп укмуш. Анын мугалимдери балким абдан даңазалуу кыйын иштеди. Калган мектептер ойлош керек, менин сабактарыман эмнеге кетип атат депчи. Экинчиден, бул ички миграция. Үчүнчүдөн, аймактарда биз менин практикамда депутаттар күчтүү да, талам талашып, бюджетти жырып өтүп, демографиялык факторлорду эске албай, баягы мектептер ошо көп жерде салынган, керек болсо өзүн өзү азыр ваучерди киргизебиз деп атат, анда өзүн бага албай калган мектептер толтура болот. Ал эми шаар жеринде болсо, биринчиден ата эненин мыкты сапаттуу билимге болгон муктаждыгы бар экенин мындай кубандырат. Кандай болсо дагы ошого бериш керек деп. Бирок норматив бар. Шаардын мектебинде бала 26 болсун класста, айыл жеринде 23 болсун деп. Бирок аны нормативди деле караган жок, кантип албай коет. Депутаттар сурайт экен, ушул жерде жашайбыз дейт. Үй курулганда деле азыр байташ үй болсо каяка барып балдар окуйт. Менин башым ооруп атат. Анан Бишкек шаарында Бишкектин статусу республикалык борбор шаар катары статусу бар. Анан Бишкек өзү салып алат деп республикалык бюджетте караган эмес. Бирок мына жакында президент айтты, биз ошол маселени чечебиз деп. Анан жаңы конуштарда да күчтүү мектептер салынса, сөзсүз натыйжа болот дейм. Бирок ошондо эле бул мугалимдердин мамилеси. Эмне үчүн бир программа, бир китеп менен бир мектепте начар окутуп атат, аяктан балдар качып келип бул мектепке келип атат да. Демек ошондуктан бул билим алууда дайым эле элитардык мектеп сен каалаган ийгиликти бербейт. Ата эне кошо издениш керек, кошо жардам бериш керек. Мисалы үчүн Хан Академиянын электрондук онлайн сабактары чыкты. 51-жол кыргыз тилинде аралыктан окутуду. Азыр проблема жок. Ошол жерде бүтүндөй кайсы сабакты түшүнбөй калса кайрылып барып энете ошол сабакты баласы менен окуп койсо болот. Же болбосо далилдүү онлайн мугалимдердин сабактары жайгашылды бүгүнкү күндө. Ошондуктан баягы эле илгеркичил амбициябыз менен сөзсүз лицейде окуган бала мыкты болуп чыгат. Сөзсүз ШНТ деп коебуз, жаңы типтеги мектептеги окуган балдар бир шундук таланттуу болот деген миф бул. Программасы да жок, окуу китеби да жок. Кыргызстанда бир гана китеп чыгат. Таланттуу балдар үчүн өзүнчө чыкпайт. Ал үчүн мугалим изденет, кошумча сабактарды издейт. Ошондо мектептердеги орун жетиштүү эле болот. Жетишпейт, Бишкекте жетишпейт. Бишкекте анан чоң шаарларда жетишпейт. Анан күчтүү мектептерде такыр жетишпейт. Эгер ошол мектептердин үстүнөн дагы бир класс алынган атат да, дагы бир поток мындайча айтканда. Жана ваучерди киргизебиз деп атпайбы, кээ бир топ түзүп айтат. Бул эмне, кандайча? Ваучер деген бул билим берүү системасына рынокто, бизнести киргизүү деп коет, жолсо бул баалуу кагаз ваучер. Ал ваучер ошо бала кайда жүрсө ошол жака кетиш керек, кайсы мектепке барса ошол мектепке барыш керек да. Деп ушундай идеялар бар. Бирок ал мектеп системасында кыйын болуп калат го, киргизсе биринчи класстан баштап киргизиш керек. Сен азыр окуп аткан балдарды эч кайда айдап чыга албайсың да, туурабы? Мыйзам жол бербейт. Биринчи класска ваучер менен келсин, и то ошондо дагы сөз түрдө бала бакчага берсин. Бала бакчада 25% рынок бош. Мына ошол жерде рынок системасын киргизиш керек. Шаарда, мисалы үчүн 26-28 бала класста сөз болуш керек. Экинчиден, мына ошондой ваучерди киргизгенде ушундай катуу талаптарды да эске алыш керек. Бирок ваучер шаар жеринде иштеши мүмкүн, айыл жеринде иштебейт. Бирок закон калыс адилет бардыгына бирдей иштеш керек. Шаардын балдары үчүн ваучер, анан Баткендин балдары үчүн ваучер
кереги жок деген болбойт да. Ушуну да кылдаттык менен карап, мындай олуттуу факторлорду да эске алыш керек. Реформа кээде реформага каршы келет. Көп эле көрдүк да, кандайдыр бир амбиция менен, кандайдыр бир топтордун күчү менен, кандайдыр донорлордун түрткүсү менен келип калат да, кандай өнүгүү болбосун 100% импорт болгондо жергиликтүү шартта жашабай калышы мүмкүн. Ошон үчүн баардык мүмкүнчүлүктөрдү эске алып, жашап кете турган, же болбосо стерильный проект эмес, тукумсуз проект эмес, тукумсуз реформа эмес, ал топурагы да даяр болуш керек, суусу да даяр болуш керек, өсүп кеткенде болуш керек. Болбосо бизде бактын баарын өстүрүп коюп эле жылда миң-миңдеп өстүрөбүз, ал өспөй эле курап калат го. Реформа андай болбош керек. Төрт тарабындагы бардык тарабын эске алуу менен кайсы реформа болбосун, мейли экономикалык, мейли социалдык, мейли саясий, айрыкча билим берүү системасында эң биринчи балага багытталган, баланын позициясында, баланы ийгиликке жеткире турган реформа болуш керек. Көп жылдан бери Кыргызстанда мугалимдер аябай тартыш, мугалимдер жетишсиз, өзгөчө айыл жергесинде бир эле мугалим, география сабагынан берген мугалим математикадан дагы, химиядан дагы бере берет. Анан окуу процесси 12 жылга узарып жатканда мугалимдер ого бетер тартыш болбойбу? Кыргызстан өзү мугалим даярдап жетишеби ошончо бала? Мисалы үчүн айлык акы көбөйгөндө, азыр көбөйөт го деп ойлойбуз да. Кызыккандар көбөйөт. Эми айыл жеринде 20 000 сом абдан жакшы. Себеби анын кошумча дагы сүт сатат, картошкасы бекер, тамак ашы бекер иштеп алат. Шаардын мугалимдерин салыштырып көргөндө мен өтө оор абал экенин көрдүм да. Көпчүлүгү эки сменде турат, квартираларда жашайт, тамак аштын баарын сатып алат, комуз сулгандын баарын төлөшөт. Бир эмес эки жолу машиналерге түшөт. Ошондо көрдүм, көпчүлүк учурда ашканага мындай жазылып коюп тамак ичкен мугалимдер көп. Эки жумушта иштөө менен эки сменде деп коет. Ошондо бир 25-тин тегерегинде, 20-нын тегерегинде айлык алган мугалимдер бар эле. Ага салыштырмалуу айыл жерде азыркы учурда айрым учурда туруктуу күчтүү мугалимдер көп десек болот. Себеби бул жерде тандап кетип калат да. Мына азыр бизде жакында 69-мектептин директору менен сүйлөшсөм айтып атат, биздин эң жакшы мугалимдерди частный мектептер алып кетип атат деп. Себеби акча берип коюп атат. Ошондо массалык мектептер кыйналып калып жатат. Частный мектептер баягы катуу сүйлөгөн менен алар ошол башка өлкөдөн адистерди алып келген жок да. Ошол эле биздин кыргыз системасында иштеген мугалимдер иштеп атпайбы жерде. Демек, ушул жерде дагы реформа жүргүзүүдө дагы башка реформаларды киргизиш керек. Мектеп системасынан кошумча жүктүн баарын алып салыш керек. Билим берүү процесси менен иштеш керек. Тамак аш уюштуруун аутсорсингге бериш керек. Мектептин бухгалтериясын тейлөөнү аутсорсингге, мектептин тазалыгын камсыз кылууну, сиз айткан туалеттерди күтүүнүн баарын аутсорсингге бериш керек. Анан дал ошол жерде мисалы үчүн коррупциянын акчаларды алды деп атпайбы. Ата-энелер айтып атат, акчаны жыйнап атабыз, ремонтко деп жыйнап атабыз, анан тиге деп жыйнап атабыз деп. Бүткүл дүйнөлүк практикаданын баары аутсорсингге берилген. Башкача айтканда, ошон үчүн жана попечительский советтер директор менеджерди шайлайт. Бизде директор эң биринчи иретте окуу тарбия ишине жооп бериш керек да. Бирок көпчүлүк учурда ал окуу тарбия ишине эмес, уюштуруу иштерине жооп берет. Тазалык үчүн, жылуулук үчүн, гүлдөр үчүн, массовка үчүн жооп берет да. Мына ошол түйшүктүн баарын алып салыш керек алардан. Өзүнүн билим берүү мыйзамынын негизинде жүктөлгөн гана тапшырмаларды аткарыш керек. Бул системанын кириши ата-энелерге кошумча жүк, кошумча чыгаша болуп калбайбы? Жок, мына бир жылдан бери кана 2012 жылдан бери алгачкы 100 саат, андан кийин 240 саат, анан 480 саат болуп, мектепке чейинки бир жылдык даярдоо болуп жатат. Туурабы? Бекер да. Мугалим айлыгын төлөбөйт. Туурабы? Китебин сатып бербейт. Коммуналдык чыгымдарын төлөбөйт. Бекер жүрүп атпайбы? Ошончо мамлекеттин Конституцияда белгиленген статьясына жараша негизги орто мектептик билим берүү бул бекер. Ал эми коммуналдык чыгымдарды төлөөдө жанагы хоз чарба муктаждыктары боюнча терезе жууган, туалетти жууган средстволору аларды мамлекет бербей атат да, жетишпейт да.
Мына ошон үчүн эне ата берип атат. Көрктөндүрүү, жашылдандыруу, үйүңдөн деле ойнотуп бала терезени сындырат да, туура. Ал мамлекет китепти гана берет. Бирок китепти түшүрүш үчүн түз кагаздарды, ватмандарды, маркерлерди сатып бербейт да, туура. Мамлекет класс комплекти, компьютерный класс бериши мүмкүн, бирок ар бир мугалимге сатып бербейт да компьютер. Мына ошонун баары эне атанын эсебинен бул биз абдан эне аталарга да ыраазычылык айтышыбыз керек, айрыкча Бишкекте, шаарда айылда жок, жыйнабайт айылда. Мен айтайын дегеним, ата-энелер сентябрды окуу жылын аябай мындай коркуу менен жүрөк заада болуп атып күтүшөт. Анткени быйыл мен баланча баланы мектепке даярдашым керек. Быйыл 2 бала, быйыл дагы 1 бала кошулду, 3 бала болуп, ошондо 10 жыл окуй турган бала эми 12 жыл окумак болот. 12 жаш ошол эле да. 1 жыл алдыга жылды да болгону. Бирок 1 жыл кошулуп атат да. 6 жашынан берип 17 жашына. Азыр деле 6 жашынан берет да. Бала бакчага 3 жашынан баштап берет, туура. Азыр деле 6 жашынан берет баланы. 1 жыл бою мектепке даярдоону бекер окуйт. Ана ошондо алипени тааныган бала, анан кайра 1 класстан алипе окуш керекпи? Тамга тааныган бала, санды тааныган бала мектепке барып кайра сан окуш керекпи? Болбойт да. Ал ошентип анан мазмун жылып кете берет, мазмуну. Ошондо быйыл 12 жылдык окутуу системасы кире турган болсо, балдар мектепке ата-эне аларды даярдап, окутуп, убара болбойт. Ошол турган турпаты менен мектепке киргизет. Ооба. Мектеп өзү бирок мектепке тапшырууда электрондук система менен тапшырат. Алдан ала даярданыш керек. Эми калайбызбы бул дүйнөлүк билим берүү системасына кирип келе жатабыз. Бүткүл дүйнөдө алдан ала даярданат. Жоопкерчиликте ата-эне деген термин бар. Ата-эне бала мындай үй бүлө бүтөөрдө сөзсүз түрдө мындай бардыгын пландаш, кокустук болбош керек үй бүлө бүтө. Баланын жашоо үй бүлөгө келишиде кокустук болбош керек. Ошо 3 нерсеге даяр болуш керек. Биринчиден баланы күтүүгө болгон убакыт. Убакыт чексиз керек, туура? Баланы багыш керек, бала менен иштеш керек, бала менен сүйлөш керек. Баланын муктаждыгын баарын камсыз кылыш үчүн акча керек. Жок дегенде памперси, жок дегенде жеген кашасы, өнүктүрүүчү китептери, кийимдери үчүн. Сөзсүз түрдө бул мээрим керек, мээрим бекер. Ана сен ошол миссияңды аткарбай эле баарын мектеп аткарсаң десең, мектеп баарын бере албайт. Ал предметти, ал сабак окуганды берет. Бирок сендеги мээрим менен билим алууга шыктандыруу мектептеги мугалимдин шыктандыруусу менен дал келиш керек. Айрыкча 1 класста мектепке бара турган балдарга түбөлүк мектепти жек көрүп калбаш үчүн ата-эненин колдоосу өтө керек. Ата-эненин колдоосу мектепти бүткүчө аябай керек. Баарлашып сабакты кандай өтөсүң, каяка барасың деп. Мен жана айттым орус тилинде бергенде. Менин неберем 6-га келди. 6 жыл мурун мектепке кезекке турганбыз. Төрөлө электе. Пандемия болуп калды, бирок гиперактивный моментипти эле жулкуну ырдап бийлеп атканда ата-энесине айтты. Болгон курстарга алып баргыла. Бийге да барат, хорго да барат, сүрөткө да барат. Туура? Бул биз үчүн да. Эгер максатты так коюш керек, эмне үчүн баланын муктаждыгына эмне жасашың керек деп айтыш керек. Туура? Эгер 3 нерсе даяр болбосо, өз трагедияң өзүңдө болуп калат. Балаңдын өнүгүш үчүн убактың жок болсо, балаңдын муктаждыгына акчаң жок болсо, мектепке акы төлөбөй эле кой, элементардык муктаждыгына өнүктүрүүчү китептер, кошумча оюндар, музейге алып барам, аны менен анан мээрим, жылуу мээрим. Себеби бала деген билбейт. Мугалимге да айтар эле, мугалим бала мектепке келгенде эч качан предметти билбейт. Эч качан билбейт. Бул психологиялык фактор. Ар бир мугалим энедей болуп кабыл алыш керек. Ошол жакшы көргөн бала анан ошол мугалимди ээрчип кетет, каалаган жасайт. Адамдык фактор. Мисалы үчүн, эмне үчүн менин биринчи мугалимим деп түбөлүк унутпайт. Анткени энесиндей мамиле кылат. Мурдун арчыйт, жетелейт, эркелетет, кучактайт, дем берет, келе кой, бара кой деп. Биз деле мектепте өткөндө бала сүйүнгөнүнөн, эмне кыларын билбей жана
мондай чипа-чупстан конфеттер сорап аткан конфеттин анан мен бере коет да, эзилгенден көрдүңөрбү. А калган предметтер эсинде жок. Көрдүңөрбү, биздин мугалимдер да ойлош керек. Башкача айтканда, мугалимдин башкы максаты бул ошол балага комфорттуу психологиялык мамиле, жагымдуу. Анан ошол аркылуу анан багыттап отуруп каалаган максатына жетет. Үй бүлөдө да ошондой. Көпчүлүк учурда балдарды деп коет, ой сен кыйынсың да өзүң окучу. Эртең 5 ак келсең, мен сага 100 сом берем. Сен кыйын болсоң, мен сага телефон алып берем. Баланын баарына убактым жок, энеңе барчы. Убактым жок, атаңа барчы. Чоң энеңе барчы деп сабагына катыш, отур, байка, көр. Үлгүрүп атабы, үлгүрбөй атабы. Жок да, биз мектепте ушу сабакка иретке турган эне атаны көрбөйбүз. Мектепке, библиотекада волонтер болгон эне атаны көрбөйбүз. Туура? А көп жерде монтип эле жетелеп жүрүшөт да. График түзүлгөн үйдө көрбөйбүз. 4 этаж үй салса дагы 4 китеби жок. Эне аталар, балдар үчүн 4 китеби жок. Эми биз өзүбүз дагы таарынбашыбыз керек. Бул жана 3 фактор. Баланы күтүү жана өнүктүрүүдөгү өзөктүү фактор менен иштешибиз керек. Адабиятты ал окуу бүгүнкү күндөн баштап. 3төн кийин кеч китебин оку. Мектепке даярдык деген мен китебимди окугула. Бала өзүнөн өзү эле мындай болуп койсо, кыргызда макал бар. Бала деген баладай, башы көзү чарадай деп. Бул өтө чоң эмгек. Бул өтө чоң коштоо. Бул өтө чоң мотивация балага. Бала такыр окугусу келбейт. Ал эмне окуп атканын билбейт. Бирок ошону буруп келип, багыт берип, түшүндүрүү, кайра кучактап, кайра талап кылып, тең бала менен тең баланын позициясында деген принципти унутпагыла. Эгер өзүңдүн позицияңды айтсаң, ал коркот. Корккондон кийин ал көчөдөн эле мындай досторду күтүп алып, деп коет, жашыра баштайт. Бирөөнүн карандашын албаганга, тишиң ооруса ачык айтканга, жашырбаганга, биз отурары деп эле мындай балага өзүнчө кагып силкип мамиле кылабыз да. Мектеп дагы кагып силкпеш керек, ата-эне дагы. Ошол жагымдуу өнүктүрүүчүлүк чөйрө үй бүлөдөн мектепке көчүп туруш керек. Ишенесизби? Сөзсүз түрдө тынымсыз атасы энеси сабакка катышсын, көрсүн. Сизге чоң рахмат. Бүгүн биздин эфирге келип убактыңызды бөлүп бергениңиз үчүн. Мага сиздин ата-эненин мектепке жана балдарга болгон мамилеси туура эмес. Алар балдарын мектепке сактоочу камерага өткөрүп бергенде өткөрүп, андан ары мага тиешеси жок дегенде мамиле кылат деген сөзүңүз. Сурайт менден. Аябай жакты. Өткөрүп берчи, анан жанагы сапаттыкына эмнеге деп сурайм, эмнеге десем, тамагы бар экен, анан окутат экен, анан автобус алып келет экен дейт да. Өз үйүндө бош отурат, мен бала бакчага берет элем. Эмнеге десем, тишин жууганды үйрөнөт экен, колу жууганды үйрөнөт экен, анын кийимин жыйнаганды. Сен эмне кыласың анда? Туура? Эгер эне ата колдоп турса, бала тим эле тоону жарып өтөт, ишенесизби? Бул фактор, онуку эмес. Эгерде ушул мындай жана проблемалар, мотивациялар болсо, онуку эмес, 22 жыл болсо дагы ошоюнча калат. Сизге чоң рахмат. Урматтуу ата-энелер, балдарыңарга жоопкерчиликтүү мамиле кылгыла. Биздин эфирди көргөнүңүз үчүн чоң рахмат.